Так, ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Менимче, Кара Сууга бир заводду, бир нерсе салынат го дейм. Бул жерде колоннасы менен өзбекстанский номерде бир алты жети жүк унаасында мына ушундай кандайдыр бир заводдун бир тетиктери келип атат да, агрегаттарычы, баардыгы Өзбекстан номерде. Мен бирок билген жокмун, бул эмненики, кандай завод. Менимче, бизге инвестор келип аткан болсо керек. Кантсе дагы жумуш орундары түзүлүп, бир өндүрүштүк завод ачыла турган болсо, бул район үчүн, Кыргызстан үчүн, экономикабыз үчүн жакшы көрүнүш болот деген ойдомун. Мына ушундай.